Бейиш нуру. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде мындай деп айткан: «Бир жерден жугуштуу оору чыкканын уксаңар, ал жерге барбагыла, а эгер силер жашаган жерден чыкса, ал жерден эч жака чыкпагыла». Дагы бир хадисинде: «Жугуштуу оору чыккан жерден качып чыгып кеткен адам согуштан качкан адам сыяктуу. Мындай оору чыккан жерде сабыр кылып олтурган адам болсо, Аллах жолунда жихад кылган сыяктуу». О менин бир тууганым, азыркыдай жугуштуу оору чыккан учурда эч бир себепсиз сыртта жүрүү бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнө каршы чыккандай болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан өлкөбүздөн оору бале батыраак кетүүсү үчүн себепсиз сыртка чыкпай, үйдө олтуралы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга баш ийүүнү, аны ээрчиген адам болууну каалайсызбы? Анда үйдө калыңыз. Бүткүл нерсе Аллахтын колунда. Биздин милдет дуба кылуу жана оорудан сактануунун эрежелерин толук аткаруу. Аллахым бизди тобо кылгандардан кылсын. Бейиш нуру.